Ассаламу алейкум, урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу кыргыз эли! Чындыгында биз добуш берип шайлаган депутаттар Жогорку Кеңешке жумушка келгенден кийин коомчулуктун, элдин, мамлекеттин кызыкчылыгын колдой турган, элге пайдалуу иштерди кылыш керек эле. Бирок, тилекке каршы, кээ бир депутаттар ал жака баргандан кийин элди экиге бөлүп жарып, элдин мыйзамдуу укугун бузуп жатат. Тактап айтканда, Малиев Арсланбек аттуу депутат кыргыз мамлекетине буга чейин дагы зыяндуу иштерди жасап жатат. Буга чейин Куранды бурмалап, хиджабка асылып жана ошондой эле казинону колдоп келген. Азыркы учурда хиджабка асылып, монтурайган эже карындаштарыбыздын укугун тепсеп жатат. Бул Малиев депутат конституцияга, динге системдүү түрдө кайта кайта каршы чыгып келет. Биз мыйзамдуу өлкөдө жашайбыз, бизде баш мыйзамыбыз Конституция, ал жакта бул тууралуу эмдеп жазылган. Кыргыз Республикасынын Конституциясы, 24-берене: эч ким жынысы, расасы, тили, майыптуулугу, этностук таандыгы, туткан дини, курагы, саясий же башка ынанымдары, билими, теги, мүлктүк же башка абалы, ошондой эле башка жагдайлары боюнча басмырланышы мүмкүн эмес деп турат. А билим берүү жөнүндө мыйзамды карасак, үчүнчү беренеде билим алуу укугу дейт. Кыргыз Республикасынын жарандары жынысына, улутуна, тилине, социалдык жана мүлк абалына, ден соолугунун мүмкүнчүлүктөрүнүн чектелгенине, ишинин түрүнө жана мүнөзүнө, дин тутуусуна, саясий жана диний ынанымдарына, жашаган жерине жана дагы башка жагдайларга карабастан билим алууга укуктуу. Урматтуу депутаттар, силерди эл шайлаган, силер элдин кызматындасыңар. Ошол үчүн эл сурабайт, эл талап коет. Эл өзү билет кимди коет, кимди шайлайт, кимдин мөөнөтүн узартаарын, а кимдин мөөнөтүн жеткизбей кетирерин дагы эл чечет. Ошондуктан Малиев Арсланбек аттуу депутатка мандатын тапшырышына кыргыз элим кол чогултуп баштады. Элди бөлүп жарган Малиевке окшогон депутаттар керек эмес.